КТРК-да 4 октябрьда өткөн президенттик кызматка талапкерлердин теледебаты Өмүрбек Бабанов менен Сооронбай Жээнбековдун кайма айтышуулары менен коштолгон. Бабанов дебат учурунда президент Алмазбек Атамбаевка кайрылып, Бакиевдин заманында азыркы президент оппозицияда жүргөндө ушул эле КТРК сөз бербей каралаган. Ошол абалда азыр мына мени каралап атат, деди. Президенттик каралоону токтотууга, шайлоону акыйкат, калыс өткөрүүгө чакырган. Азыр сиз карап турсаңыз керек. Мына сол жаныңызда досуңуз турат, оң жаныңызда иниңиз турат. Мынакей саясий өзгөрүүлөр, атаандаштыкты мамлекетибизге сиз алып келдиңиз. Мен жаңы КТРге келе атып көрдүм видеону. Бая Бакиевдин заманында сиз оппозицияда жүргөндө мамлекеттик башчылыгында ошол эле КТР сизге сөз бербей каралаганын эсиме түшүп, ошол абалда азыр мынакей мени каралап атат. Сооронбай Жээнбеков 4 октябрдагы теледебаттарда сени мен балапан кезиңден билем. 2005 жылдан баштап кандай болгонуңду, коррупция менен күрөшпөйсүң дейсиң. Коррупция менен мен күрөшөм, сен күрөшө албайсың. Мен сенин эмнеге батканыңды жакшы билем, жана 25 суроом бар. Коррупционер деп эсептелген 35 кишинин тизмеси бар, деп Бабановко жооп узаткан. Кыргызстанды 2005 бир жакшы билем. Ким кантип байыган, ким мамлекетке кызмат кылган, ким уурдаган мамлекетти. Аны мен жакшы билем. Биринчи сенен баштайм, ачык айтайын мынакей, мына мен өзүм баштадым. Мен айтпайын дедим эле. Кудайым колдо, эл колдо президент болуп калсам, ошо миллиарддар төктөм бюджетке, мугалимдин айына ошо менен көтөрөм мен. Ошондой коррупционер эсептелген. 35 бар, по фамилия билен бар тең. Мен ошодон баштайм буюрса. Көп өтпөй президент Алмазбек Атамбаев 7 октябрда Ал Арча резиденциясында мамлекеттик сыйлыктарды тапшырып жатып, теледебатта сүйлөгөн кээ бир талапкерлердин сөзүн кубаттап, президенттик ыйгарым укугу бүткөнчө айрым саясатчыларды өзү менен чогуу ала кетип, жазасын берерин билдирген. Правильно один кандидат сказал, что с него надо начинать. Правильно сказал. И если я до этого слишком большую мягкость проявлял, я жалею об этом. Я слишком доверчивый человек. Таких надо выжигать каленым железом. И место воров в тюрьме. Но это мы будем делать после выборов. Жогоруда айтылган 35 паракор тууралуу айткан сөздү талдап көрүүнү чечтик. Ал эми коомдук ишмер Эдил Байсалов, президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбеков колунда бийлик турганда паракорлор менен күрөшүүгө шарты бар болчу, бирок аны толук кандуу колдоно алган жок, деди. Жээнбеков ошол дебаттарда өзү ушул өзүн биринчи кезекте таза киши катары көрсөтүп, анан кийин ошол тазалачу киши катары ошол значит бийликке жетсе эле гана ошол жетер күнү тазалап баштайт экен да. Эми бул албетте суу кечпеген бир калп, анткени Сооронбай Жарипович Жээнбеков бийликте эле болуп жүрдү. Азыр эле мына бир канча жума мурун эле премьер-министр болуп толук кандуу бийлик колунда бар болчу. Ал бийликти биринчиден пайдаланган жок. Тазалаганга эмес, жөн эле бир эмкени ондогонго пайдаланган жок. Жарандык активист президенттин 7 октябрда Ал Арча резиденциясында мамлекеттик сыйлыктарды тапшырып жатып сүйлөгөн сөзү боюнча өз ою менен бөлүштү. Бул Алмазбек Атамбаевдин ушул коррупция боюнча айткан сөздөрүн мен биринчиден өзү ушул 6 жыл иштеп 6 жылда эч кандай жетишкендикке жетишпей өзү айтып атат. Көрсө мен мындай кылышым керек болчу, көрсө мындай кылышым керек болчу дейт да. Андан кийин дейт, шайлоодон кийин жетишем дейт. Бул биринчиден моралдык укук жагынан дагы. Биринчиден өзү өзүнүн сөзүнө уялсын. 6 жылда бүтүрбөгөн ишти 6 күндө бүтүрөм деген бул эми жарашпайт жетекчиге. Жактоочу Нурбек Токтокуновдун айтымында Сооронбай Жээнбеков теледебаттардан айткан 35 паракор тууралуу сөзүндө эч кандай коркунуч жок дейт. Себебин ал азыркы учурда саясий күрөш болуп жатканын, шайлоонун арты менен коом саясий күрөштү сактап, президенттин алдынан күч органдарын парламентке өткөрүп бергенде гана коррупция менен күрөш болот дейт. Тизмелерден эч кандай коркунучтар жок. Бирок азыр бир саясий күч бүт баарын басып алса, анда ал деген ошондой коррупционерлердин тизмеси бул жөн эле бир эле бийлик үчүн бийлик аппарат үчүн эле болуп калат. Ошол саясий
күрөшкө атмосфераны сакташыбыз керек. Анткени ошол саясий күрөш болсо, ошондон ошол саясий күрөштөн коррупция менен күрөш башталат. Ошон үчүн биз туура каршы керек бул ушундай заявленияларга. Next телеканалы Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына Сооронбай Жээнбеков айткан 35 паракордун тизмеси барбы деген суроого андай эч кандай тизме жок экенин жана кылмыш иши факты менен көргөзүлгөндөн кийин гана иш козгойбуз деп билдиришти. Сооронбай Жээнбеков айткан 35 паракордун тизмеси тууралуу билүү үчүн талапкердин штабына кайрылганда Next телеканалы расмий кат жөнөткөндө гана жооп беребиз деп Жээнбековдун штабынын пиар бөлүмүнүн кызматкери билдирди. Бизге деген официальный письмо керек экен, ошо кээрин Next тууунун официальный запрос Жээнбеков 2017 кейдеги жөнөткөсү. Анда телефондон алганга болбойбу? Жок, кандай болбойт. Демократия жана жарандык коом коалициясынын өкүлү Динара Ашрахунова Сооронбай Жээнбековдун айткан 35 паракордун тизмеси дебатта анда башка аргумент жок болгондугунан негизги аргумент катары гана колдонулду деп билдирет. Биринчиден дебаттан сүйлөгөндүн баары эле ал мыйзамдуу эми мыйзамдуу эмес деп айта албайбыз, анткени ал деген эми жөн эле маалымат катары да. Ал жерде эч кандай мисалы чакыруу, согушка чакыруу эчтеке болгон жок да. Бул жерде көбүнчөсү баягы дебат катары балким башка аргументтер жок болгон үчүн коррупция менен кантип күрөшүп атасыңар деген үчүн ошол негизги аргумент катары Жээнбеков ошол коркутууну колдонду. Коррупция менен ушинтип күрөшөм дегени бул эми баары эле айта беришет. Баары эле айта беришет. Бирок коррупция менен эч ким күрөшкөн деле жок. Кыргызстанда 15 октябрда өтө турган президенттик шайлоого атсалышуу үчүн 13 талапкер катталган. Өткөн жумада алардын экөө Бакыт Төрөбаев жана Камчыбек Ташиев саясий жарышка катышуудан баш тартышты.